Assalamu alaikum hurmatlu mekendeşler, ardaktuğum mu'min musulmanlar. Bugün buyursa sizler menen Kur'an'dın, İslam'dın tavhid cana vahdat meselesine kayırlısı turasında söz kılmakçıyız. Allah Ta'ala'nı jalgız dep bilü, bu tavhid bolu esepbelet. Tavhid sözünün sözlük manisi bir nerseni biriktirüü, anın jalgız ekendigine öküm kılıu degen manini tuyundat. Al emi terminologiyalık manisi Allah Taala'nın jalgız ekendigine iman keltirüü. Anı zatında jana sıfatlarında teñi jok bir dep bilüü. Jana bir gana özüne sıyınıla turgan, tawınıla turgan bu zat Allah dep bilüü tavhid bolup esepteled. Tavhiddi üç türdüü düşünsek bolot. Tavhid en birinci Allah Taala'nın jaratuuçuluğun kavlu alu, anı tanıp bilü. İkincisi anı tastıkto. Üçüncüsü aga eç nerseni şerik keltirbö. Tavhid bul natijada eç kümönsüz Allah Taala'ga iman keltirü. Antken Allah Taala Araf suresinin 172. 173. ayatta munday buyurat. Kıyamet günü kavarıbız jok bolgon dep aytpoğunur üçün egen adamdın perzentlerinin jonunan belinen özlerinin uruk tukumun çıkarıp anan men silerdin egener emes min mi dedi. Alar aittı ova sen bizdin egeviz ekenine kuyuluk berdik deşti. Ce murunku ata babavız Allah'ka şerik tutuşkan biz dalardın urpağıvız buzuklardın jasagan jamandığın sebep kılıp bizdi jok kılasın bı dep aytpoğunur üçün deydi. Hurmattuu agayın tuugandar, bul ayatta Allah Taala adamdı te adam atanan tartıp öyle bizden suroo suralgandığı aytılıp atat. Natijada adamnın başatı bolgon adam ata anın jon terinen alıngan jon belinden alıngan joop emne boldu? Rabbim dep Allah'ını tanıp bilüü boldu. Jaratuuçum sensin dep tanıp bilüü boldu. Oşonduktan momun musulmandan suralat. Kaçantan beri musulmansın degende Al-Misak'tan beri deyit. Al-Misak degen bul adam atanın oşol Allah'ka bergen sözü. Alelemes oşol jonunan alıngan, uruk tukumdan çıkarılıp andan keyin alıngan söz katarı oşol aytılat. Biz değerlik değerimizde Allah'ka iman keltirüü kamtılgan her bir insanda, her bir adamda tabiatında, jaratılışında Allah'tı tanıp bilüü, jaratuuçusun tanıp bilüü bar. Bolgonu insan anı unutat kede, anı nafs kızıkçılığı, şaytanın azgırığı menen anı kavul albay koyot, dünyadagı kızıkçılıklarga berilip ketip, akikattın betin jaap koyot, jaşırıp koyot. Özü kafir insan, kafir insan kim degende akikattın betin japkan insan dep düşünüyoruz. Sebebi al çındığında içki dünyasında, içki can dünyasında Allah'ını tanıp bilüü bar ele, bırak Allah'ını östürbey, anı oygotboy, anın kudum ele kül çoktun üstün cevap salganday, üstünü cevap salgan adamdı kapır deyibiz. Akikattı bilip japkan adamdı dağı kapır de vaytavız. Yeme bardık paygamberlerden algaçkı ile çakırığı bul tavhid bolgun, hurmatlı ağayın tuğandar. Allah Ta'ala'nın jalgızlığına, teñi joktuğuna çakırgan. Antken al, akikatka baruunun, jana Allah'ka iman keltirüünün en birinci kadamı. Allah Ta'ala akikatı tanıtuuda en birinci kadam katarı özünün jalgızlığın tavhid ekendigin bizge jetkiret. Buna oşal uçurda Kur'an'da Anbiya suresi 25. ayette Allah Ta'ala buyuru otat. Biz saga çeyinde deydi. Menden başka kuday jok. Mağa gana sıyıngıla dep aytpay turup bir da paygamber jönötpödük deydi. Allah Ta'ala bardık paygamberlardı oşal özünün kovumuna tavhiddi jetkirgile. Menin jalgız ekendigim jetkizgile. Jaratuuçusun tanısın degen bir buyruktu bergen her bir paygamberdin en ele birinci başatkı bir buyruğu, çakırığı
Allah'ın tavhidige bol ösettilgen. Dünyada köptügün koğumdur degeli koğum jok kandaydır bir jaratuvchuga sığınmasın. Birok mesele oşol jaratuvchunu kanday dep tanıp bilüü. Aga şerik koşpoo, anın sıfatlarını tura tanıp bilüü en zarıl mesele İslam. Bu Kur'an'da kanday delse biz Allah'ta şondoy tanıp bilüüge bizi çakırat. Kur'an tavhidti bizde bize kanday düşündürse biz buna o şondoy düşünüşüüz kerek. Misal aytaylı Kur'an'dagı İhlas suresi Kur'an'dın en kıska sürelerinden bolup eseptelet. Birok uşunçalık mazmunu tereng. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İhlas suresin Kur'an'dın 3'ten 1'i menen teng 3'ten 1'ine baravar dep aytkan. Emne üçün? Sebebi İhlas suresinde uşunçalık manilülük bar. Allah'ını tanuunu, Allah'ını tanıp bilüünün en manilü özögü İhlas suresinde kamtılgan desek bolat da. Müşrikler, kapırlar, şol Rabbinde tanıt bizge. Sen sığınğan Kuday kanday degen sorolordu bergenge çeyin batınışkan. Mına İhlas suresi oşondoylordun bardığına cevap berip Allah'tın kanday zat ekendigin bizge tanıtıp atat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İhlas suresinde Allah Teala buyurdu. Kul huvallahu ahad. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge aittı. Aytkınalarga deyit. Allah jalgız. Allah jalgız dep aytkın. Anın hiç bir teñi jok, teñdeşi jok jalgız. Anın jalgızdığı aga okşoştok, okşoşu jok jalgız. Anın kudrettüülügünde jalgız. Andan başka kudret jok. Başka ayat karimalarda Allah Teala uşunday bildiret. Eger de жаратуучу экөө болгондо, Аллах экөө болгондо, албетте жер бетинде талаш чыгат эле. Жер бетинде ар бири өзүнүн өкүмүн орнотуу үчүн келишпестик пайда болот эле. Бирок карасаңыздар, жаралган махлуктар, жаралган нерселердин бардыгын ирээттүүлүгүн, эч туруктуулугун, өзгөрүлбөгөн бир система менен иштеп аткандыгын, планеталардын системалуу иштеп тургандыгын, күндүн дайыма çıkıştan çıkıp batıştan batıp atkandığı, kündüz menen tün birin erçip kuup jürgöndügü, jana başka mezgildердин келиши, tört mezgildin келиши, jana başka büt tabiatta bir ıraattuu, ireettuu bir sisteme koyulgan. Bul dagı albette jaratuuçu Kuday Taalanın jalgız ekendigin, bir ekendigin bildirgen köp işarattardı beret. Negiz ele Allah'ın tavhid sıfatını bilü üçün biz tabiatı da tanısak Allah'ın tavhid sıfatını alparat. Adamın özünün jaralışın, anın sırın, jaralışındagı hikmet danışmanlıktı izildesek sözsüz Allah Teala'nın tavhid ekendigine bizge işaret beret. Buna oşonun özü dağı ayat. Oşol tabiatın her bir bar eken nesillerinin candıkların her birini izildiği dağı özünçe bir ayet oluyor septiret. Allah Teala İhlas suresinin ikinci ayetinde buyurdu: Allahu samad. Allah hiç teñi jok. El maksud fil havaic aled devam. Bardık nesiller Allah'a muhtaç. Alami Allah Teala hiç nesige muhtaç emez. Çındığında Allah Teala bizden ibadatımızga muhtaç emez. Biz Allah'a ibadet kılığa muhtaç biz. Allah Teala bizden alkışımızga, alkışımızga muhtaç emez. Biz anın merimine muhtaçız. Biz anın keçirimine muhtaçız. Oşonduktan Allah'ın merimin, Allah'ın keçirimin, Allah'ın jakşılığın tilep duruu, kalap izdep duruu ar bir momundun, bu musulmandın bir milleti katarı eseptelish kerek eken. Lem yalit, Allah Teala törögödü. Allah Teala özünün okşoşunu hiç törögön jok. Velem yulat, Allah Teala törölmödü. Allah Teala bir nersenen çıkmadı. Anın al başat, baştalış da özü. Ayağı da özü. Anın baştalışının da hiç bir başatı jok. Al ezelten bar. Jana anın ayağı da jok. Al özü, baş jana özü jiyintik. Allah Teala bardık nesede, oşo zatında, jana sıfatlarında
abadi деп айтабыз, ошол түбөлүктүү зат. Түбөлүктүү зат. Ал эч нерсенен чыкпады, же эч нерсени өзүнөн бир чыгарбады. Тилекке каршы адамзаттык коом цивилизациясында айрым коомдор чектен чыгып Аллага кандайдыр бир төрөлүү, төрө ал балалуу болду деген сымал сыпаттарды берип, мисалы үчүн христиан дүйнөсүндө İsa Allah'tın oğlu degen, İudeylerde Uzeyr Allah'tın oğlu degenge barıp, müşrikler, perişteler Allah'ın kızları degen düşünüge çeyim barıp, alem Allah tala törö törölü, bir nesige muhtaj bolu degen düşünüktörgö hiç kanday muhtaj emes, munday sıpattar insanlarga gana taandık. Allah tala bir jayga, orunga da muhtaj emes. Tilege karşı ayrım agımdar, İslam dininin içinden ile çıkan ağımlar Allah'ın kandaydır bir oturgan cayı var, anın tahtısı var, anın kadimgide insanlarda nüçesi var degen geçeyin barıp Allah'a şek keltiril jatkan uçurlar köp bolgon, bol kilet navuşların bardığı Allah'ın tavhid sıfatına, anın jalgız, kudretli sıfatına karşı kilet de açığız kireyken. Урматтуу агайын туугандар, быйылкы жыл мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын мавлид төрөлгөн айында турабыз. Григориан жыл эсеби боюнча мына ушул күндөрдө пайгамбарыбыздын куттуу жумалыгы белгиленип атат. Мына Ош шаарында дагы куттуу жумалык маракелери белгиленип, пайгамбарыбызды мактаган, андаңтаган каалоолор, тилектер, бейт саптар, ыр саптар айтылып, курандар окулуп, анын атын эстеп, анын шарапаты менен канчалаган жакшы жыйындар айтылып, уран чакырыктар айтылып жаткан учур. Демек, пайгамбарыбыздын мавлид мезгилин, туулган күнүн эстөө бул албетте эч кандай динге тескери келбейт. Керек болсо ар бир момундун, мусулмандын ошол туура жолдо жүрүүсүнө өбөлгө, пайгамбарды таанып билүүгө өбөлгө. Биз пайгамбарды күн сайын, ай сайын, ар бир убакытта таанып жүрүшүбүз керек. Анын мавлиди деген аталыш менен болгон убакыттарда көрөөк эстеп калганга, көрөөк салаваттар жана саламды айтып калганга бир мүмкүнчүлүк катары каралат. Быйылкы жыл мусулман дардын көпчүлүк дүйнөсүндө ошол Алланы жалгыз деп билүү жана вахтат деп Алланы биригүү деген вахтат жана таухид же болбосо таухид жана вахтат деген аталыш менен быйылкы жыл белгиленип атат. Валам якун лаху куфуван ахад. Алла таала буйурду. Аллага эч кандай агын менен ай мукафиан ау ва мумасилан ага онун окшошу да жок. Анын теңи да жок, теңдеши да жок деп Ихлас сүрөсү бизге буйрулду. Карасаңыздар, Алланы эң мыкты сыпаттаган, Аллахты эң мыкты тааныткан албетте Ихлас сүрөсү болуп эсептелет. Курандын 3-төн 1-ине барабар, 3-төн 1-ине тең дегенибиз дагы мына ошол себептен болуп эсептелет. Урматтуу агайын туугандар, сиздерден дагы эле түз сурооңуздарды кабыл алууну улантабыз, мүмкүн болушунча жооп бергенге. Ошондой эле SMS жазуу аркылуу дагы силерден келген суроолорго жооп бергенге аракет кылабыз. Сабагыбызды түз эфирде алып барып жаткандыктан силер түз эле байланышуу мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Бизге суроо бар экен, андан кийин кабыл алып таухид жана вахдат темасы айланасында сабагыбызды уланта бермекчибиз. Угуп атабыз, айта бериңиз. Алло. Ассалому алейкум. Алло. Байланыш болбой атат, техникалык себептерден улам болуш керек. Улан теорияле сөзүбүздө. Алла Таала бизге аятта ушуну айтып атат, урматтуу агайын туугандар. Сөзсүз, сөзсүз. Мен бир коомду жазалабайм. Ага бир чындыкты, акыйкатты жеткирмейинче дейт. Андыктан Алла Тааланын пайгамбарлары сөзсүз өзүнүн коомуна жеткирген. Коомго тиешелүү айтууларды жеткирген.
Peygamberlerin tabliğ milleti var ele, cetkürü milleti var ele. Peygamberler bu milletlerde en mıhtat kardı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dağı cetkürü milletin, tabliğ milletin en mıhtat kardı. Yemi oşalli uçuda peygamberler düşündürü milleti de oldu. Tabiyin milleti de oldu. Bunu dağın ayavay mıhtat kardı. Allah Teala oşan için buyuru atat. Silerge bir kovumga sözsüz cetet hakikat, andan kiyin siler cevaptı bulasınlar deyip. Biz bilmedik, biz ıhbadık degenge mümkünçülük kalmaydı. Sıra onu kavla alaylı, ayta veriniz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Na, dama sizge bir sıra veren ne vaktinde? Na, WhatsApp çıkıp aldı mıdır? Ova. O zaman da bir adamlar cönettikten ağaç, bir mınağına, kılın mınağınca adamla cönettin, bu olsa mınağınlay bulut, anlay bulut, degen. Hı-hı. Mesela cönetlet, o zaman çoğun ayıp koysan, din, canazı oku atkan da başlık götürü etti koy. O zaman bolu, bolu, damla o zaman ayıp tülü götürü bolu etti, o zaman ayıp desen. Rahmat, rahmat. Hürmatlı bir tuğanım, sizge gelgen SMS arkılı, WhatsApp arkılı tura malumatlar kelet mınça jolu jaryalasaңыз, mınça jolu jetkirip koyuşuңuz kerek bul sözdü. Anday bolbosa jakşılık bolboyt degen bir çoçuluğu türtkön jazulardan söz kılıp atasız tura. Mınday jazular bolup atat, birok bulardın dini dalili jok. Mınday üç jolu, jeti jolu, on jolu jetkirilsin degen dini daliller jok. Болгону кимдир бирөөлөр ушундай жол менен жайыуну максат кылып атат, бирок бул эч кандай буга баш ийиш керек, мындай болбой калса, ошо айтылгандай бир балекелет деген түшүнүктүн диний негизи жок. Динде жеткирүү бар. Тавхид калимасын жеткириш керек, ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах деп. Пайгамбарыбыз айтат: "Баллигу анни ва лау ая". Менден бир сөз болсо да жеткиргиле. Жеткирүү бар. Бирок жети жол жеткириш керек, он жол жеткириш керек, үч жол жеткириш керек, жеткирбесе мындай кесепет болот деген чочулатуу, үркүтүү деген жок, анын дини асыл негизи жок. Биз ага көңүл бурбашыбыз керек. Урматтуу агайын тууган. Дагы суроо бар экен, кабыл алайлы. Ооба. Алло. Сизди угуп атабыз, айта бериңиз. Айта бериңиз, угулуп атасыз бизге. Азыр кайсы? Ассалам алейкум. Алейкум салам. Үнүңүздү катуураак, атыңыз ким болот? Байсы Мавлют айыбы, кандай? Айта бериңиз. Азыр кандай ай? Мавлют айыбы, кандай? Азыркы айбы? Мавлют айыбы. А, Мавлют айыбы. А. Рахмат, рахмат. Урматтуу агайым бир тууган, азыр биз Ражап айындабыз. Ошол мусулман айлары боюнча Ражап айындабыз. Буюрса Ражап айынын жарымынан өтүп калдык. Ражап айынан кийин Шабан айы келет. Шабан айы келгенден кийин, бүткөндөн кийин Рамазан айы келет. Мына Рамазанга да барган сайын жакындап атабыз. Жакшы айлардабыз, аябай куттуу айлардабыз. Ушул Ражап айында дагы Ражаптын башталышында, ортосунда орозо кармаган өтө эле сооптуу. Деги эле ар айда орозо кармап жүрүү, үч күндөн орозо кармап жүрүү өтө сооптуу деген пайгамбарыбыздан риваяттар бар. Ал эми Мавлит айыны эсептегенде 2 жыл санак менен эсептелип жүрөт. Хижри ай деп айтат, пайгамбарыбыз Маккадан Мадинага көчкөн жыл 622 жылы хижрат болуп эсептелет. Ошо камар ай эсеби менен эсептелип, ай эсеби менен хижри ай 10 күнгө улам алдыга жылы берет. Бүгүнкү Мавлит дегенибиздин себеби ошол Григориан мына күн эсеби боюнча эсептелген, биз мына колдонуп аткан жыл эсеп боюнча мына апрелдин ушул аптасы, ушул Мавлит айы болуп эсептелип атат да.
Маселе бул пайгамбарыбыз эстөөгө гана себеп, пайгамбарыбызга көп-көп салават, жакшылыктарды гана айтып турганга бир мүмкүнчүлүк катары каралат да. Дагы суроо кабылайлы айта бериңиз. Üzülüp kaldı okşaydı, baylanış. Biz sorumuzu kavlalı öreviz, cevap beri öreviz. Tema boyunca dağı sabahı uzulan teoriyle. Vahdat cana tavhid degenden söz kılı atavız. Tavhid degende, urmattu ağayın tuğandar, Allah Taala'nı jalgız dep bilu, ağa bekem iman keltürü. Cana adam, insan, те мурда мурделе алмисактан эле Аллага ошол бекем сенин жалгыздыгын тааныймын, сени кабыл алдым, иман келтирдим деп биздин бабаларыбыздан калган эле бир бекем бир сөздүн бар экендигинен сөз кылдык. Эми келейли вахдат деген сөзгө. Вахдат деген сөздүн мааниси биримдикте болуу, биргеликте аракеттенүү деген маанилерди түйүнтөт. Сопулук илимде тасаввуфта бардык нерселерди таанып билүүдө жаратканды кошо таанып билүү. Бүт бизди курчап турган нерселерди таанып билгенде ошол жаратуучуну дагы көрө билүү. Карасаңыздар, мутасаввуфтар айтат, бүт ушул нерселерди таанып билгенде, инсан өзүн таанып билгенде, чөйрөсүн таанып билгенде, табияттагы бар болгон нерселерди таанып билгенде ошонун жаратуучусу Аллах деп билүү. Аны ошондой сыр менен кароо, ошондой көз менен кароо. Мына ошол дагы вахдат түшүнүгүгө алып барат экен. Ал эми ар бир коомдун, ар бир адамдардын ошол биримдиги жана ошонун негизиндеги келип чыккан жоопкерчилик дагы вахдаттын түшүнүгү ичине кирет. Мусулмандар бир дененин мүчөсү сымал эсептелет жана ар бир момун мусулман өздөрүнө таандык болгон милдет жана жоопкерчиликтерди аткаруу дагы вахдаттын ичине кирет деп айтабыз. Вахдат түшүнүгү бул исламга негизделген түшүнүк. Вахдат биримдиги бул исламга негизделген биримдик. Исламды таанып алуу жана мусулман болуу сыпатын алып жүргөндөрдүн биримдиги катары каралат вахдат. Бул биримдиктин аты албетте ислам биримдиги деп айтылат же ислам үммөтү деп айтылат. Деге эле ислам алкагындагы ар бир адам, ар бир коомдордун биримдиги ислам үммөтү болуп эсептелет. Мына ушул биримдикти вахдат деп да айтабыз. Бизге суроо бар экен, кабыл алайлы, андан улантабыз. Айта бериңиз. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Сиз азыр Ражап айында айдын башында, үчүнчү айдын аягында ороза тутса пайдалуу болот деген сөздү айттыңыз да. Биз дагы ушул сөздү угуп ороза тутканбыз. Ороза тутуп атканда 40-40 деген ислам жолунан эсимиз келет го. Кандай дейсиз? Ошондо Ражап айында туткан орозолор башка айдан туткан орозолордон айырмасы жок деген эсимиз келди да. Биз кайсы бирин ишенсек болот? Ражап айындагы орозо, урматтуу эжеке, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан жакшы убадалар бар. Ражап айы жакшы сооптуу айлардан. Ражап айынын биринчи башталышында тутулган орозо аябай чоң соопко ээ экендиги айтылат. Ражап айынын ортосунда тутулган орозо аябай чоң соопко ээ экендиги айтылат. Бул нафил орозо. Нафил. Кылсаңыз, кармасаңыз сооптуу, ал эми тутканга милдеттүү бир күнөө жазылбайт. Фарз орозо албетте Рамазан айы. Рамазан күндөрү болуп эсептелет. Ошондуктан ушундай кабыл алышыбыз керек. Мүмкүн болушунча пайгамбарыбыз дагы ар дүйшөмбү күнү орозо кармагандыгы айтылат. Бул дагы ошо Кудайга сооп тилеп, Кудайдан бир шүгүрчүлүк тилеп, ошо дүйшөмбү күнү дүйнөгө келгендигин эстеп орозо кармагандыгы айтылат. Биз орозо кармануну ошо тутууну нафил орозо, кармаса сооптуу орозолордон сөз кылып атабыз. Мунун бир тескери же башка туура эмес жагы эч ойго келбеш керек да. Ражап айындагы өзгөчөлүгү катары хадистер бар, бул боюнча далилдер бар деп айтабыз.
Улантайды тавхид боюнча. Тавхид Аллахнын биримдиги, бир экендигин танып билүү, Аллахнын жалгыз экендигин танып билүү дедик. Ал эми коомдун биримдиги, ислам үммөтүнүн биримдиги бул вахдат болуп эсептелет дедик. Ислам үммөтү бир дененин мүчөлөрү сымал, мүчөлөрү сымал. Кандай бир дененин мүчөлөрү бири-бирине аябай байланыштуу, бири-бириндеги жакшылык жамандыкты, оорууну же рахатты сезип тургандай мусулман үммөтү дагы өз ара көйгөйлөрдү чечүүдө бириксе, максаттарды бир койсо, бири-бирине кайдыгер карабай, ошол биримдикке умтулса, мына ушул вахдат болуп эсептелет экен. Ислам үммөтүнүн биримдиги дегенде вахдат түшүнүгүн айтат экенбиз. Албетте Алла Тааланын алдыда инсандар негизинен эки чоң багытка бөлүнүп атат. Иймандуу, иймансыз деп. Исламда уру, улут, түз, социалдык жашоосунда бай кедей сымал бөлүнүү Алла Тааланын алдындагы бөлүнүүнүн эрежесине алкагына кирбейт. Алла Тааланын алдында ошол иманга келүү, ишенүү болгондорду имандуулар деп айтып туруп, ошол ишенимге келбегендер, кабыл албагандарды имансыздар деп мына ушул мааниде гана бир бөлүнүүнөн сөз кылабыз. Эми ошол эле учурда урматтуу агайын туугандар, вахдат менен тавхид өз ара аябай бекем тыгыз байланышты. Мусулмандардын ураны тавхид болсо, аны ишке ашыруу бул вахдат болуп эсептелет. Мисал айтайлы, Аллага ширк келтирүү, ширк кошуу аябай чоң күнөө болуп эсептелет. Кечирилгис күнөө болуп эсептелет. Ошол эле учурда коомдун ичинде бөлүнүп жарылууга себеп болуу, бөлүүнү максат кылуу бул дагы социалдык мааниде караганыбызда коомдук мааниде өтө чоң күнөө болуп эсептелет. Алла Таала Куранда буйурду: "Астагфиру биллах. Ва'тасиму бихаблиллахи жамиан ва ла тафаррақу." Алланын бир хидаят жиюне бекем кармангыла, бөлүнүп жарылбагыла дейди. Алла Таала ошол бир жипти бир хидаят жип деп айтылат. Бир хидаят жип. Ал урватын усқа, бекем тутқа катары айтылат да. Ошол бекем тутканы ким кармаса, Алланын жиюн кармаган болот. Ал тутканан ким чыгып кетсе, ал өтө кейиштүү, өтө ошо бушайман боло турган бир натыйжага гириптер болуп калат да. Себеби ал хидаят туткасы эле. Хидаят туткасы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам биримдикти, вахдатты, тавхидти бизге аябай жакшы жеткирген. Бир мусулмандар бир дене мүчөсү сымал деп эскерткен да. Дененин кандай бир мүчөсүндө бир кыйынчылык болсо, анын башка мүчөсү сөз сезет. Момун дагы, мусулман дагы, иманга келген адам дагы бири-биринин кыйынчылыгын, бири-биринин жакшылыгын сезип, ошого бир таасир берип, аны менен тыгыз байланышта болуп туруш керек экен. Мына ушуну вахдат түшүнүгү деп айтабыз. Биз менен байланыш бар экен, дагы кабыл алайлы, айта бериңиз. Алло. Айта бериңиз, сизди угуп атабыз. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Ишлериңизге ийгиликтер болсун. Рахмат. Сизге мен савол бергим бар, şu yakında hakkını yapıp koysayız insanlara. Yakında hakkını yetkizsem olmaz mı? Rahmat. Rahmat. Rahmat apa. Jetim din hakkını Kur'an-ı Kerim аябай аздектеп этият деп айткан. Себеби Куран түшкөн мезгилде аларды Куранды уккан эң биринчи угуучу коом болуп эсептелген араб коомчулугунда дагы жетимдин акысы ушунчалык кордолгон, акысы тепселген абалда болчу да. Бир эле мисал айтайлы, эгерде кайсы бир жетим анын ата-энесинен жакындарынан калган мүлк болсо, ал жетимди бардыгы карамагына алганга аракет кылат эле. Кыз бала болсо никесин алганга аракет кылат эле. Себеби анын мүлкү мага таандык болуп калат. Анын ага таандык мүлктү алып коем деп ойлойт эле да.
Kur'an mına ушундай маанидеги жетим акыны аябай жогору койгон. Кимде ким жетим акысына кол сунса өтө чоң күнөөгө батат, анын жоопкерчилиги Аллахтын алдында оор болот. Анын жазасын Алла Таала өзү берүүчү. Бизде көбүнчө мынабы тажиялар болгон жерлерде, өлгөн жерлерде шариатта 3 күн ичинде мал союлбасын, ошол үйдөн бир чыгым чыкпасын деген осияттагы диндеги осияттагы аябай маанилүү. Бул жерде дагы жетимдин акысы каралган. Эгерде бир өлгөн жерде тоголок жетим калып калган болсо, ал мүлк ошол жетимге таандык болуп эсептелет. Анын мүлкүнөн алыш бул ошол өлгөн жер мезгилдеги атенеси жакыны өлгөн мезгилде анын мүлкүн пайдалануу арам болуп эсептелет. Тыюу салынган. Тажияларда, жаназаларда барганда 3 күнгө чейин ошол жерден эч кандай чыгым болбосун, ысырап болбосун, ал аза күтүлсүн, Куран гана айтылып, дуалар гана кылынсын дегенин дагы түпкү максатында алардын артынан калган балдары, жетим калган балдары этибарга алынган да. Жетимдин акысын сакташ, аны коргош ар бир момун мусулмандын милдети, парзы. Жаш балагатка жетпей калган жетимдерди да асырап караш Алланын алдында өтө чоң сооп. Балагатка жеткирип, үйлөп жайлап тарбия берип коюш бул Алланын алдында өтө чоң фазилеттүүлүккө, соопко эгедер болот деп айтабыз да, урматтуу агайындар, тууган. Эми сөзүбүздү уланта берейли. Вахдат деген сөздүн алкагында Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам коштошуу кутпасында мындай деди: момундарга кайрылып атат. Эй момундар, сөзүмдү жакшылап уккула. Мусулман мусулмандын бир тууганы. Натыйжада бардык мусулмандар бир тууган дейт. Бир мусулман үчүн бир тууганын каны, жаны адал болбойт дейт. Пайгамбардын бул осуятында, урматтуу мекендештер, өтө чоң бир маселе жатат да. Бул вахдат маселеси жатат. Вахдат биримдиги жатат. İman birimdigi jatat. Musulmandar musulman bolgondugu bul bir tuğandıgının belgisi. Musulmandar musulman katarı bir tuğandıgın bekem saktaş alardın bir ozipası katarı eseptilette. Bir musulmandan başka bir musulmanga kanı, canı hiç adal bolboytta. Hiç adal bolboyt. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dağı buyurdu: ey insanlar, муну жакшы билгиле дейт. Раббыңар бир, атаңар бир, барыңар адамдын балдарысыңар. Ал эми адам топурактан жаратылган дейт. Арабтын башка улутка, башка улуттун арабка ак түстүүнүн кара түстүүгө, кара түстүүнүн ак түстүүгө үстөмдүгү жок дейт. Улуулук таква болууда дейт. Инна акрамакум индаллахи аткакум. Алла Таала дагы буйурду: таквалык бул Аллага жакындык. Пайгамбарыбыз да буйурду: такваалыкта гана жарышкыла деди. Түстө, улутта, социалдык жашоо айырмаларындагы үстөмдүк Алланын алдында эсепке алынбайт. Алланын алдында таква үстөмдүк гана эсепке алынат. Ислам дини дайыма айырмаларды кое туруу, окшоштуктарга карап биригүүнү буйурат бизге. Мисалы айтайлы, Мекка алкагындагы аяттарды карасак, көбүнесе "эй инсандар" деп кайрылат. Мадина алкагындагы аяттарга карасак да көбүнчө "эй имандуулар" деп кайрылат. Себеби Маккада ишенбеген капырлар, мушриктер да көп эле, ошолорго негиздеп "эй инсандар" деп ошол инсан сыпаты менен бириктирүүгө чакырып атат да. Эгер да бир инсанды душман кылам десеңиз, тез эле душман болуп калат. Элибизде сөз бар: жаман болуу бир паста деп. Ал эми аны достко айлантуу албетте сабырдуулукту талап кылат. Эң биринчи бир коомду же бир адамды достко айлантуунун бирден бир жолу бул аларга жакшылык кылуу. Жамандыкка дагы сабырдуулук кылуу. Аларды баш ийдирүү, аларга үстөмдүк кылуунун ордуна тең мамиле кылууга өтүү. Бизге байланыш бар экен, кабыл алайлы, андан кийин улантайлы. Айта бериңиз.
Алло, айта беріңіз. Азыр бізге Рәжеп айы деп айтамыз. Ошол Рәжеп айы сұлының қайсы күнінен қайсы сұлының берілді? Рәжеп айы, Рәжеп айында, азыр Рәжеп айының ішінде зұрматты өйжеке. Рәжеп айы бүтілік. Бүгін күні Рәжеп айының ішіндеміз. Календарды қарайсыз, календарда болғаны бүгін 15-нен өтіп қалды. 15-нен өтіп қалды. 16-сы ұшыл болып қалды, календарды қарап. Азыр мына атайын календарлар шыққан, ошол жерде мұсылман календарды Рәжеп деп тағы көрсетіп тұрады. Хиджри 1437 деп айтылсақ, Рәжеп айының азыр бір 15-нен өтіп қалдық та, мына ұшынтып айттық біз. Дос болу, аябай, душман болбой, дос болу. Бөлінбөй, біригі, аябай, мәнілі. Ошондықтан бұл жерде сабырдуулық, чыдамгайлық, жаманлыққа жақсылық менен жооп берүү өтө чоң мааниге ээ. Мындай касиетке пайгамбарыбызга аят айтылат бул туурасында. Алла Таала буйруп атат. Мындай касиет сабыр кылгандарга гана берилет дейт. Мындай сыпатка зор ийгиликти жетүүнү каалагандар гана ээ болот дейт. Ал эми сага шайтандан азгырык келсе, Аллах менен сактан, албетте ал угуучу жана билүүчү дейт. Алла Таала аятта, Куран аяттары, көптөгөн аяттарда инна Аллаха маас сабирин, Алла Таала сабырдуулар менен бирге деген көп аяттарда ошентип кайрылат да. Бүгүнкү күнү урматтуу агайын туугандар, мусулман үммөтү, ислам үммөтүнүн коргонуна чок түшүп, бүгүнкү күнү дүйнөнүн бир канча жерлеринде ушул мусулман мусулманын канын төгүп турганда мусулмандардын арасында сабырдуулук, түшүнүүчүлүк, тууралыкты жеткирүү, жамандыкка жамандык менен жооп бербей, аны жакшылыкка буруу аракетиге аябай ислам коомчулугу, мусулмандар муктаж деп айтсак болот да. Мына ошол биригүүнү издөө, ажырымды издөө, окшоштукка карай биригүү бүгүнкү күнү эң зарыл бир талаптардан деп айтсак болот экен да. Эч кандай стратегия мусулмандын канын төгүүдөн баалуу эмес. Ислам дүйнөсүндө ок дарынын жыты бардыгыбызды кыжылат кылыш керек. Дарынын жыты барыбызды кыжылат кылыш керек. Мына дуа менен биригүүгө, бири-бирибизге жок дегенде мусулман катары жакшы тилек айтууга бүгүнкү күнү мусулман коомчулугу өтө муктаж. Эч бир саясат, урматтуу агайын туугандар, мусулмандардын майда-майда топторго бөлүнүп кетишинен, бирин бирин өлтүрүүсүнөн маанилүү эмес. Кандын, сүннии, шии, кандын вахабиси же эмеси деген бир маселе эч кандай жок да. Бир туугандын каны дагы эле аксын дейбиз бе? Албетте акпасын. Бүгүнкү күнгө чейин аккан кандар албетте жетиштүү эмеспи? Муну эске алышыбыз керек. Кыйынчылык, кыйноолор бүгүнкү күнгө чейин жетпедиби? Муну эске алышыбыз керек. Ошондуктан бүгүнкү күнү дүрбөлөңдөрдү токтотуу, дүрбөлөңдү болтурбоо, фитнаны болтурбоого ар бир момун, ар бир мусулман өзүнүн салымын кош керек деп айтабыз да. Эч бир акыл, эч бир далил, эч бир окуя урушуу, жаңжалдашуу, кан төгүүнү акылуу кылып бере албайт деп эскертишибиз керек. Бизге байланыш бар экен, кабыл алайлы, айта бериңиз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Молдогу иштериңизге күлү. Рахмат. Аллахтан сабырды сизге эң денсаулык тилейбиз. Кыргызстанда жашап атабыз. Мен Жалал Бачыаровго караштуу абонент болом. Ош бийлимди телеканалдары өтө жакшы, бизге жагат, сыпаты жакшы. Энди биякта сизге бир вопросум бар деле. Көп адамдар жума намазга келет, эртең жума. Жумаңыз мубарактуу болсун ал деги. Адамдар көпү эмнеге сигарет менен байланыштуу болуп калат? Дагы сигаретти чекет, намазды окуйт, булар кандай түзүлөт? Мен шунча арак, спирт, ичимдик эмелерди ичип жүргөн, чекип жүргөндөрдү көрүп туруп, бир жыл болду намаз окубай эле койдум. Мен шундай нерсени билем.
просто чекимдик, жамандык нерселерди жокатса дейм. Четти нерсесин көрсөтүп атат, жер кымылдап, канча адамдар кырылып кетет, уякта сактайда калган бир мусулман нерсе жок. Кефирди эмнеси уруп атат. Яктан Кудай бизди колдоп турат, бир жаманы келбей атат. Жок ошо нерсе, бизде жок. Просто неге адамдар ошондой бир жаман жолго, шайтанга сөз берип коёт деп ойлойм. Адамдарды кайтарыш кыйын болушу мүмкүн. Дагы мен көп нерсени билемин кыргызстанда жашап. Чекпеген инсандар, деле таза адамдар ушундай бизди сактап турат. Неге? Окуган, окумуштуу адамдар жакшы. Мен ошо нерсеге сүйөнөм. Сигарет чеккен адамды карышта качат дейт. Үйүндө ичкен бир жамандык тилеген адамда үйдөн периште болбойт. Периштелер болот экен. Дагы адамга ыстык фарат турган периштелер болот экен. Мен ошол нерсени уктум, билип атам. Просто адамдарды мен түшүнүшүм кыйын болуп атат. Ошо тууралуу рахмат. Билсеңиз айтып беришиңиз, сизден суранам. Ушул нерсе аркылуу өзүңүз айтып бериңиз, сизден суранычу. Рахмат. Эми бир топ суроолордун жообун өзүңүздө да айттыңыз. Бүгүнкү күнү мусулман коомчулугунун көйгөйү ушул жерде. Биз Куранга ишенебиз, бирок Курандагы айтылгандарды жашоодо амал кылып жашабагандыгыбыздан келип чыгып атат. Биз момунбуз деп ушул тавхид сөзүн айтып, вахдат чакырыгын жасайбыз, бирок турмушта аны жеке жашоодо аны ишке ашырууну максат кылбагандыгыбыздан келип чыгып атат. Муну сөз менен иш деп, амал менен илим деп айкалыштырсак болот да. Эми албетте үмүт эшиги жабылбаш керек. Күрөш бул жашоо жаман жакшынын күрөшү, ак каранын күрөшү. Сиз дагы өзүңүз жеке салымыңызды кошушуңуз керек. Биз дагы кошушубуз керек. Мына ошондо вахдат болот да, биримдик болот. Ичимдик ичүү, бул арам кылынган, тамеки тартуу инсанга зыян алып келе турган нерсе. Мына ушуларды түшүнүү, үлгү катары жашоо дааваты бүгүнкү күнү абайдай, суудай өтө муктаж деп айтсак болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын динди кыска убакытта жайып, кыска убакытта өрнөктүү бир жашоону көрсөтө алыш эмнеде дегенде, ал жашап турган, ал жандуу Куран эле дейт да. Куранда эмне айтылса, Алла эмнени буйурса, ал жашоосунда ошону көрсөтүп, үлгүсүн, өрнөктүгүн көрсөтө алат эле да. Бүгүнкү күнү мусулман баласы ошо уккан жакшылыктарын, окуган жакшылыктарын, көргөн жакшылыктарын жашабагандыктан, турмуш менен айкалыштырбагандыктан келип чыккан өтө чоң көйгөйлөр катары айтылат. Сиз айтканыңыз буга эң болбот дегенде кейгениңиз дагы мул жакшы. Буга бир кабатыр болгонуңуз дагы жакшы. Бул дагы Кудай алдында сөзсүз эске алына турган нерсе. Мына ушундай тилектер менен бүгүнкү күнү биз сабагыбызды жыйынтыктайлы. Урматтуу агайын туугандар, буюрса кийинки сабак аркылуу баарлашып көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.